Бул жылы улуу актер, сүрөтчү, кыргыз эстерине эмгек сиңирген талант Сүймөнкул Чокморов көзү тирүү болгондо туура 80 жашка чыкмак. Улуу инсан арабыздан өтүп кетсе да, ар бир кыргызстандыктын жүрөгүндө өчпөс жылдыз болуп жанып келет. Сүймөнкул Чокморов кыргыз элине гана эмес, дүйнө кино сүйүүчүлөрүнө өмүрүнүн акырына чейин эмгек кыла алды. Кененирээк Айза Камчыбекова. Ты меня хочешь превратить в вора? Меня, Бахтыгула? Бул 1969 жыл. Кинодо жаратылган дебют Болот Шамшеевдин эмгегинен. Караш караш баяны. Болот Шамшеев үчүн бул биринчи көркөм тасма. Ал учурдагы жаш режиссерго эч кандай тажрыйбасы жок жаш баланы киного тартуу бир четинен коркунуч жараткан. Бирок дал ушул кино Сүймөнкул Чокморов үчүн биринчи октой чыгармачылыкта ийгиликтүү кадам болду. Быйыл улуу таланттын арабызда жогуна 27 жылдын жүзү болду. Бирок талант өлбөйт демекчи Сүймөнкул Чокморов дайым биздин арабызда. Быйыл Сүймөнкул Чокморов агабыздын 80 жылдыгы кеңири кенен белгиленген атат. 9 ноябрдан баштап, өзүн туулган күнүнөн баштап 17 ноябрга чейин бир жума ошол Бишкек боюнча өзүн туулуп өскөн айылында иш чаралар жүрөт. Өзү ошол айылында башталат, айылында жердештери менен бир туугандары менен ошол жерде чоң иш чара болот. Андан тышкары ошол сүрөт музейинде ал жерде көргөзмө болот. Чокморовдун өзүнүн сүрөттөрү, анан Чокморов жөнүндөгү учурдагы биздин сүрөтчүлөрүбүздүн көргөзмөсү болот. Андан кийин ошо дом кинодо Чокморов тартылган кинолордун жумалыгы болот. Анан эми эң аягында 17 ноябрда ошо кино күнүндө филармонияда чоң салтанаттуу иш чара менен аяктайт. Белгилей кетсек, Сүймөнкул Чокморов бүткүл СССР боюнча кесиптештеринен арасынан жалгыз төрт жолу катары менен Мыкты Мырзанын ролу намына ээ болгон актер. Ал мыкты актер гана эмес, мыкты ата, мыкты бир тууганда болгон. Сүймөнкул кандай десек, кулук мүнөзү кичинекей кезинде эми көп мындай киши менен эме жаман айтпаган, кой кой бирдеме жакпай калса, койчу деп тескери басып коюп карап коюп эле бир көз карашы менен эле кетип калчу да, жакпаган кишиси болсо. Анан кийин бирдеме болсо эле бетин аччу, ай сүйлөбөгүн, мындай кылбагын, мындай ишти кылбагын. Болбойт деген сөздү эле бирле айтчу. Ал мындай урушуп, мындай жаман сөз сүйлөгөндү окчу эмеспиз да. Сүймөнкул Чокморов бир гана улуу актер эмес, жакшы сүрөтчү да болгон. Мындай ар тараптуу талант Сүймөнкул Чокморовдун өзүндө гана эмес, анын үй бүлөсүндө дагы бар. Ал агасы Балбал Таштарга сүрөт тартат. Агасы Залкар адамдын жанында акыркы сапарга узатып жаткан учурдагы сөздөрүн эскерип, өзүнүн таланты дагы энесинин түрткүсү менен ачылгандыгына токтолду. Өз оокаты менен өзү менен кетти деп койсок болот. Эми Сүймөнкулдагы эми жашоо азыркы заман илгерки заманда да башка кишилерде болуп туруп дүйнө чогултуруп тасадалган жок. Жалаң эле ошол келип эле сүрөт тарткандан эле башкачу. Кокуй кокуй тигин битпей калды ошо. Жалаң эле ошо сүрөт. А киноңду деле кээ киноны койчу деп тырыстыпбир а бирок сүрөттү тартчу да. Мына мен турган үй улуу залкар Сүймөнкул Чокморовдун үйү. Дал ушул жерде кичинекей Сүймөнкул Чокморовдун бала чагы ушул короодо өткөн. Учурда бул үйдө эч ким жашабайт, бирок маалыматка ылайык жакын карада ушул үй музейге айланганы турат. Белгилей кетсек, быйыл Сүймөнкул Чокморовдун көзү тирүү болгондо 80 жашка чыкмак. Айза Камчыбекова, Кенжебек Максат уулу, Пирамида.